12 декабрь Манас кинотеатрында 7-чи эл аралык кыска метраждуу фильмдер фестивалинин ачылышы болду. Жыл сайын өтүп салтка айланган бул фестиваль улуу жазуучу Чыңгыз Айтматовдун элесине арналды. Салтанатка Жогорку Кеңештин депутаты Садык Шернияз, маданият министринин орун басары Гүлмира Керимова жана фестивалдын директору Фархат Бекманбетов катышты. Биз ошо маданият министрлиги менен биргеликте айтыш коомдук фонду департамент бар чогуу ушу фестивалды өткөрүп атабыз. Ушунун өтүшүнүн өзү чоң жаңылык мен үчүн, анткени фестивалдын бул өзүнчө кинематографистер үчүн деги эле маданий чөйрөдө бул чоң майрам. Андан кийин мына быйыл 7-чи жылкысын өткөрүп атабыз, Кудайга шүгүр. Быйылкы дагы бир өзгөчөлүк, менин байкагышым боюнча эл аралык конкурста бир топ фильмдер, башка дагы фестивалдарда жеңүүчүлөр болгон фильмдер бар, көп фестивалдарга катышкан фильмдер бар да. Бул мен айтат элем, ошо фестивалга келген тасмалардын дагы, катышуучулар дагы уже баягы чек арасы кеңейип, катышуучулардын фильмдердин дагы сапаттары жылдан жылга жогорулуп атат. Мындан тышкары көрсөтүлгөн фильмдерге Кыргызстандан кинорежиссер, сценарист, продюсер Эрнест Абдыжапаров, Казакстандан кинопродюсер Анар Кашаганова, Грузиядан келген кинорежиссер, сценарист Нана Джаналидзе жана Армениядан келген кинооператор Арто Хачатурян калыстык кылышып, 15 декабрда жеңүүчүлөрдү белгилешет. Белгилей кетсек, фестиваль көз карандысыз мамлекеттердин шериктештиги астында Балтия жана Грузия өлкөлөрүнүн көрүүчүлөрү менен күйөрмандарын бир жерге топтогон фестиваль болуп эсептелет. Жыл сайын КМШ өлкөлөрүнүн гуманитардык фонду жана Кыргыз Республикасынын маданият, маалымат жана туризм министрлиги менен айтыш коомдук фонду жана кинематографисттер союзунун колдоосу астында өтөт. Эскерте кетсек, Кыргызстан кыска метраждуу фильмдер өлкөсү фестивали 2010 жылы түзүлгөн. Анын негиздөөчүсү режиссер, продюсер, Жогорку Кеңештин депутаты Садык Шернияз. Бир секундада 24 кадрды чагылдырып, ошол эле бир секунданын ичине чындыкты, иллюзияны, идеяны көрсөткөн бул кино. Анын сыңары бүгүнкү көрсөтүлгөн бардык кинолордун өз чындыгы бар деп белгилеп кеткибиз келет. Асель Шамилова, Адилет Бактыбеков, Медиа Манас.